Эмне тартып атасың? Мы приступаем к пятому этапу очистки от стихийной торговли на Ошском рынке. Базардын ичине кирип, соода сатып жүрдүңүздөр, э? Азыр эмес, бизге убакыт берип туруңузчу. Сизди көрүп азыр башкасы мына турбайбы, эмнеге албай атасыңар? Базарлардын ичинде места жок. Аламидинде бар, Аламирде бар, бар, бар. 30 жылдан бери келген стихияда. Эмес, как салки здесь, как девочки. Не стыдно телефонго тартканга? Эскертүү, макулбу? Анан азыр жыйнап кетти, анан чыкпай калат деген ойдо болбогула бияка. Ооба, төлөйт, место. Оозон чыкпагыла. Монтип сатса болбойт. Тротуарга чыгып алдыңыздар да сиздер да азыр. Так, ключ келсе, сразу кирет эле деп айттык. Мыйзамга баш ийбей, жайып алып отурат. Ушундай апаларга биз тетиги жерден баштап айтканбыз эже. Сиз бул жерде турбагандан кийин жөн эле эме кылбагыла да. Эже, мага чалган. Жок, мен мындай да жазып берем деп атам. Бизге жазып спортко берсеңчи. Бир айга эме го, 3000 сом протокол. Бир айга эмес. Бул жака туруп алыңыз. Кана паспорт? Паспортуңузду бериңиз. Бар экен жанымда. Жок, мен мындай да жазып берем. Бар экен, бар, эмне паспорт жок деп атасың? Жап дегенден кийин жаппайбы, анан кийин бул салабы дагы. Чирибек, чирибек, бир күн эмне болуп тур эле, баарына чыкпа дегенден кийин Чыкпай койдук. Мону эмне жайып алдыңар кайра? Кимдики? Мен азыр алып кетип атам. Тротуардын боюндагы могу көк майсанды карасаңыздар, көпчүлүктүн ичинин баары мусор. Башаламан соода кылгандардын баары ушул жерге калдыктардын баарын ыргытып атышат, ичкен сууларын көтөрүп. Эжеке, эмне ачып атасыңар? Кетип атам, кире алайын. Чуй Кулиева, Таза. Рейд продолжается. На контроле.